السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, ыйык Рамазан айдын бүгүн канчанчы күнү? 8-күнү. Демек, биринчи 10 күн түгөнөйүн деп атат. Мындан алына турган сабак: биз жеп аткан тамак аш, ичип аткан суусундук, ал биз жесек, биз ичсек, анан тамак аш же суусундук болот. Эгер биз жебесек, ал тамак аш да болбойт, ичпесек, ал суусундук катары да колдонулбайт. Анткени Аллах Таала аны бизге мусаххарат, бизге багындырып жасаган, ошентип жараткан. Араб элинде Абдуллах деген ат бар. Пайгамбарыбыздын атасынын аты Абдулла. Бизде да Абдулла деген барбы? Бар. Мааниси Аллахтын кулу деген. Аллахтын кулу болуш кандай сыймыктуу иш. Баарыбыз Аллахтын кулубузбу? Кичинебизде мени атам «Кимдин кулусуң?» десе, «Аллахтын кулумун». «Кимдин үммөтүсүң?» десе, «Мухаммад пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын» деп жооп берчүбүз да. Мен мындан бир 4-5 жыл мурда кичинекей бир жаш баланы «Кимдин кулусуң?» десем, «Эмне?» деди. «Кимдин кулусуң?» десем, «Кул эмесмин мен» деди. Көрсө, анын ата энеси баласына ал сабакты өтпөптүр. Ата энеси дагы кимдин кул экендигинен өзү кабар жок. Биз Аллахтын кулубуз. Биз Аллахка кулбуз. Бүгүн ыйык Рамазан айдын алгачкы 10 күнүнүн 8-күнүндө экенбиз. Бүттү да, Кудайга шүгүр. Кимгедир майрам, кимгедир бул ый. Бирок ушу 8 күндүн ичинде ууртап аткан мына суусундук, биз ууртасак, ушул суусундук тамшандырат. Ууртабасак, бул суусундук ошол боюнча калат. Биз билдик. Биз мына суусундуктун кулу эмес экенбиз. Биз жеген тамактын да кулу эмес экенбиз. Биз жесек гана тамак болот ал. Баягында чайканага барып жеп жүргөн күрүч, аштар, пловтор, жеп жүргөн беш бармак, манты, ашлямфулар, алар тамак, биз анын кулу эмес экендигибизди түшүндүк. Тамеки тартып, нас чегип жүргөндөр түшүнсүн, ал тамекинин кулу эмес экенин, Кудайдын кулу экендигин түшүнсүн. Настын тилин астына так этип таштап койгон настын кулу эмес экендигинен түшүнсүн. Ал жеңди го. Тамекини, насты жеңди да. Таң заардан күүгүм киргенге чейин «Аллахым, сен ыраазылыгың үчүн орозо тутууну ниет кылдым» деп ниет кылып атасыңарбы? Чындап эле. Бирок бир нерсени унутуп атабыз, бир нерсени. «Аллахым, мен таң заардан күүгүм киргенге чейин сенин ыраазылыгың үчүн орозо тутууну ниет кылдым. Сен мага адал кылып берген ырыскы жемек ичмектерден өзүмдүн никемдеги адал аялыма дагы жакындабоо менен, адал жемек ичмектерден тыюлуу менен» деп ниет кылып атабыз. Ниет кылгандан кийин саат 9:30да туруп, муздаткычты ачып, секен мынтип эки жакка карап туруп жебейсиз да. Анткени сиз ниет кылгансыз. Туурабы? Андан тыйылып атасыз. Саарлыкта, сухурда ниет кылып атканда «Аллахым, муздаткычтагы дасторкондогу адал жемек ичмектен тыйылып атам, Аллахым. Бирок мына атың өчкүр жаман тамеки түтүн менен настан тыйыла албай атам. Күндүзү таң заардан күүгүм киргенге чейин адал жемек ичкенден тыйылгандай эле, ыйык Рамазан ай чыгып кеткенден кийин дагы ушул тамеки менен настан тыйылт мени, тыйылып калайын деп ким ниет кылса, ал тыйылат. Валлахи, Аллахтын аты менен ант ичип айтам, тыйылат ал. Биздикилер ооз жаап атканда, 10 мүнөт калганда эшикке чыгып, ушундай ыхлас менен сурат экен, ушу берилип. Эгерде Ихласты же Фатиханы ошондой тамеки тарткандагы ыхлас менен окусаңчы, сен жерден көтөрүлөсүң, учуп жөн элечи, мынтип учуп жылып каласың. Баягы насын дагы таштап, ушундай таштап алып, аялынын айткан сөзүн да укпай, кеңкирип барып, анан «Эмне дедиң?» деп, анан жинди боло баштайт. Ооз жаап атканда эле анын өзү ниети бузулат да, бир таштап алайынчы, бир чегип алайынчы деп. Качанга чейин десе, ифтарга чейин дейт. Эл ооз ачып, салат, бал, бул жакта дагы тамактар, ушинтип көз учуп атса, бул ушул стакандагы суудан көз учуп турат да, уртап эле зуу эшикке коет. Ошондо дагы ыхлас менен, ошондогу ифтардагы чегип аткандагы, тамеки чегип атканда ыхласың менен сен «Я Раб, мени бейиштик кыл» десең, сен ошондо бейиштик болосуң. Ыйык Рамазан ай ал бардык жаман кылык журук адаттардан тыйып коет. Эгерде сиз сохурда дуа кылып, жаттым, болду, адал суусундук, легенда деген сууну ичпей атам мен, ошол адал болгондо, эми мен ифтарда эч качан арам тамекини тартпайм, сен өзүң тыйылткын деп эле дуа кылсаңыз, болду, бүттү, токтойт. Түшүндүк. Биз Аллахтын кулу экенбиз. Биз тамекинин, тамактын, настын жана башка ушак айың имиш жамандоонун кулу эмеспиз. Келгиле, дагы бир жолу ушинтип бир аракет кылалы, жаман адаттардан арылалы. Ыйык Рамазан айы чыкканда башкача болуп, Аллах дагы пайгамбар көрсөткөн критерийлерге жооп берген мыкты такыбадар мумин болуп көрүнө калалы. Ушундай кылалы. Ыйык Рамазан айы өтүп баратат. Кечээ эле жакындап калыптыр дедик эле, кирип келгенде куттукташтык эле, эми мынтип 10 күнү өткөнү калды. Бул ый түшүнгөн инсанга ый. Үйүңүзгө эки баракчаны илип коюң дедим эле мен. Ким илди ошону? Үйүңөргө эки баракча илип кой, актайды. Жасаган жакшы ишиңди жазып, мен бүгүн 100 истигфар айттым, 100 шахада айттым, 100 салават айттым деп айтканыңызды числосу менен жазың, а буга аткарбаганыңызды жазың. Бул актай баракка аткарбаганыңызды жазың. Жасабаган жакшы иштериңизди жазың. Жасаган жаман иштериңизди жазың. Мен сөгүнүүнү таштай элекмин деп. А булга сөгүнүүнү таштадым, жалган айтканды таштадым, нас ташталып кетип баратат, кааласа кече чекпей койдум. Тамеки эми сәл бар деп кое бериң биягына, эгер чегип атсаңыз. Ушинтип инсан мухасабату нафс, өзүн өзү эсептөө менен, анан Рамазандын акыркы күнү болуп, айт намаз окуп баргандан кийин столдун үстүнө коюп, «Окучу» деп келинчегиңизге окутуң. Анан келинчегиңиз «Аллах ыраазы болсун, тамекини таштадыңызбы, насты да таштадыңызбы?» деп таң калат. «Сөгүнбөй калгансызбы?» дейт. Кандай сонун мухасаба, эсептешүү! Амин. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر.